하는 거 좀 되겠구나. 그럼 버스집.
жіберген. Аперкот, котерев!
Просто! Мы заключаем солдаты. Жаштар арасында түштүк Кореяда өткөрүлгөн дүйнө чемпионатынын жеңүүчүсү Кыргыз Республикасынын курама командасынын ага баштоочусу Айбек Абдумомонов, ошондой эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген баштоочусу Сабиров Садык Даулыш жана Кытай Эл Республикасынын ага баштоочусу Абдышукур агайларыбыз чакырылат. Үчүнчү орунду ээлегени үчүн Ахмет Маймаитов, Кытай Эл Республикасы. Үчүнчү орунду ээлегени үчүн Сталбек Карасатов, Нарын, Кыргызстан. Экинчи орунду ээлеген үчүн Рустамжон Исмаилов, Өзбекстан. Эң оор салмакта Дүйшөнкул Шопоков агайыбыздын жаркын элесине арналган мелдештин жеңүүсү деп Абдубайыт Абдусаитов, Кытай Эл Республикасы. Ошондой эле сыйлоо аземине чакырылат Кытай Эл Республикасынын ага баштоочусу Абдышукур.